Саясат менен колбасанын эмнеден жасалаарын билгенде, эч ким аралашпайт болчу деп Черчилль айткан экен. Бирок ал кыргыздарга эч тиешеси жок. Биз азыр баарыбыз саясатчыбыз, баарыбыз президент болгубуз келет же депутат болгубуз келет. Ушундай баары эле чоң болгусу келет, адам болоюн деген бирөө жок. Мына шайлоо, шайлоо, шайлоо. Депутат деген акылы тунук, келечекти көрө билген, мыйзамды ийне жибине чейин түшүнгөн, чындыкты коргоп талашкан, падыша дагы тайсалдаган сүрү бар, элге мээримдүү, аябай акылдуу жан болуш керек. Татыктуулар жок эмес, бар, бирок аралашып кеткени кыйын болуп турат. Татыктууларды тандап шайлайлы. Элдер ушунчалык тажап, көргүсү келбей калган, депутат болбой эле койчу десе да, болбой депутат болоюн деп аткан бир депутат түш көрөт экен. Түшүндө тиги дүйнөдө жүрүптүр дейт. Ал жактан бир периште тосуп алып: «О, урматтуу депутат, кош келиңиз! Сизди, кадырлуу депутатты, кайсыл жака алып барарымды билбей атам. Бейиш менен тозокту аралап көрүп, өзүңүз бир жыйынтыкка келиңиз, анан ошол жака жиберели», — дейт экен. Депутат макул болуп, биринчи лифт менен тозокту көздөй баралы деп, ылдый түшүп тозокко келсе, укмуш дейт: кулпурган жаздыктарда кызыл галстук тагынган чиновниктер кучак жайып тосуп алышыптыр. Кээ бирөөлөрү тааныш экен. Укмуштан укмуш күлкү, ыр, майрам, шараптын түрлөрү турат дейт. Каалашынча ичиптир, жомоктогудай дүйнө. Бир убакта колуна микрофон алып, ибилис өзү сөз сүйлөп, депутатты өлө мактап, төбөсүн көккө жеткирип, аябай кубантыптыр. «Эгер бизди колдосоң, биздин команда менен болсоң, ушундай жыргал заманда түбөлүк каласың», — деп айтыптыр. Ошентип жыргап атып, жыргап атып, бир күнү кантип өткөнүн билбей калат экен. Эртеси периште келип: «Жүрүңүз эми, бейишти көрүңүз», — деп, лифт менен жогору көтөрүлүп, бейишке алып келиптир. Бейиште мөлтүрөгөн булактар, жап жашыл өрөөндөр, дарыялар, жылмайып гана койгон, саламдашкан сабырлуу адамдар жүрөт экен. Бирок бир дагы жакындары жок, тааныштарын таппай эригип кетет экен. Чөнтөгүнөн тамекисин алып чыгып чегейин десе, ширеңкеси жок. Эки жагын карайт экен дагы, айланада жүргөн адамдардан барып сурайт экен: «Кечиресиз, ширеңке же зажигалка барбы?» — деп. Алар жылмайып: «Бейиште от болбойт, тозокко барып күйгүзүп алсаңыз болот», — дешкен экен. Тиги аябай кыйналыптыр. Эмне кылам деп турса, дагы бир күн өтүп кетип, баягы периште келип: «Кана, кайсыл жакты тандадыңыз?» — дейт. Депутат: «Бул жак деле жакшы экен, бирок көңүлдүүрөөк, кубанычы көп тозокко эле барайынчы», — деп айтат экен. Периште макул деп ээрчитип алып, лифт менен баягы тозокко келишсе, кечээгинин бири жок дейт. Жалындаган от, кыйналган адамдар, өкүнгөндөр, ыйлагандар, жалынып жалбаргандар, кыйынчылык. Бир убакта ары жактан ибилис көрүнгөндө, жанына бара калып сурайт экен: «Бул кандай? Кечээ бул жер керемет эле го, сонун шаан шөкөт болуп атты эле го, көзүн жашылдантып, эмне болуп кетти?» — деп улам улам сураса, ибилис айтыптыр: «Эй, досум, кечээ шайлоо болчу, шайлоодогу үгүт иштери жүрүп аткан, ал бүттү. Сен болсо бизди тандап өзүң келдиң. Кош келдиң, досум», — деп колунан кармап тартканда, чочуп ойгонуп кетиптир. Аялы дагы ойгонуп кетип, эмне болду десе: «Эч нерсе болгон жок, эч нерсе болгон жок. Кудайым буюрса, дагы депутат болот окшойм», — деп коет дейт. Мен шайлоого барбай койсом эмне болмок эле дебеңиз. Сөзсүз, сөзсүз шайлоого катышыңыз. Сиздин сатылбай жүрөгүңүз менен берген добушуңуз өтө маанилүү. Бирок пайгамбарыбыз: «Пара берүүчү дагы, параны алуучу дагы тозокто», — деген. Андыктан акыретиңизге балта чаппай, добушуңузду сатпай, чыныгы талапкерлерди шайлаңыз. Кыскасы, шайлоого сөзсүз барыңыз, кааласаңыз, баарына каршы. Салыңыз. Шайлоонун шайтан оюну шамалдай кылат оюну. Санасак, эч бир болбоптур бизде саясаттын сонуну. Ар намысчылда тепселип, арбытып келет шоруңу. Дээринде жоктур жугусту депутаттык оруну. Көбүнөн жүрөк айланат көргөндөй кускун жоруну. Булар бир ай берметин сөздүн камдашат, берилип сүйлөп жандашат. Жакындатпай жүргөндөр жакының болуп жармашат. Берилген сөздүн бири жок, 5 жыл боюң алдашат. Азыр талапкерлерди байкадым, байкадым, башым чайкадым. Таанымал байлар жүрүшөт, таарыныч кимге айтамын? Тыйыны жок акылдуу тосулду жолу канчанын. Барганда быйыл шайлоого байкагын, журтум, байкагын. Жанын жеп берген убада жандар келе жатышат. Шайтан менен коштолгон шаңдар келе жатышат. Арасында жаңы жүз балдар келе жатышат. Ал балдарга жашынып, кытмырланып баягы чалдар келе жатышат. Байланган арман дүйнөгө байлар келе жатышат. Топтошуп алып ак үйгө толгону келе жатышат. Соолутуп элдин ырысын соргону келе жатышат. Оозу менен орокту оргону келе жатышат. Шайлоого берген акчасын тергени келе жатышат. Казынанын эмчегин эмгени келе жатышат. Өзгөрүлбөс өлкөнүн өңдөрү келе жатышат. Баатыр Манас тарыхын билбестер келе жатышат. Маданият өнөргө күйбөстөр келе жатышат. Үй бүлө, тууган, тамырлаш үндөштөр келе жатышат. Акыл эсти бекемдеп, аскырылбасак экен деп аябай ичим ачышат. Кооз сүйлөсө булбул деп алданбайлы каргага. Өзөгүң күйүп турса да, өзүңдүн өзүң алдаба. Жүзүң карап баарынын, жүрөгүң менен талда да. 5 жыл мурун убада бергендерди шайлаба, 5 жыл бою тажатып келгендерди шайлаба. Өзү тирүү, жүрөгү өлгөндөрдү шайлаба. Кыргыздын тилин бурмалап сүйлөгөндү шайлаба. Үрп адатты тепселеп үндөгөндү шайлаба. Багыты кайдан экенин билбегенди шайлаба. Куурап атсаң өз эли кубанганды шайлаба. Жөө баскандан көчөдө уялганды шайлаба. Кнопкаң үчүн көз кысып пул алганды шайлаба. Каршы мыйзам элине жазгандарды шайлаба. Калтырап, коркуп, чындыктан качкандарды шайлаба. Сапарлашың кечээги саткандарды шайлаба. Калкың ооруп атканда жаны таттуу жашынып жаткандарды шайлаба. Эл көзүнчө сөгүшүп мушташканды шайлаба. Эл жок жерден көрүшүп жытташканды шайлаба. Өзү да уктап, өзгөнү уктатканды шайлаба. Үмүт кылып чет элден үңүлгөндү шайлаба. Мандат болсо болду деп сүйүнгөндү шайлаба. Падышага кул болуп жүгүргөндү шайлаба. 30 жылдык саясат суугуна тоңдуруп күйгүздү канчаң ысыкка. Баарыбыз жаңыланбасак, батабыз далай кысыкка. Өзгөрмөйүн түп тамыр өзгөрбөйт сотуң БШК. Андыктан жыты келсең акчанын, жыргал деп колуң ачпагын. Дос тууганым, суранам, добушуңду сатпагын. Добушуңду сатканың кыргыз деген сыймыктуу чоң ысымды сатканың, тарыхың сыры чертилген комузуңду сатканың. Добушуңду сатканың конушуңду сатканың. Добушуңду сатканың алдына салып тагдырын алганыңды сатканың, бактысын сага бердим деп балдарыңды сатканың. Добушуңду сатканың бабаларың жаялган көрүн алып сатканың, ата баба калтырган төрүн алып сатканың. Добушуңду сатпагын. Сатып алам дегендер демек сатканы бара жаткандар. Кумтөрдөй эчен байлыкты касканы бара жаткандар, баасы кымбат чындыкты басканы бара жаткандар. Карагери бар, качыры бар, кызыл өң бар, жашылы бар, көгүш күрөң, көк сары, кечээгилер азыры бар. Сойкудай бетер сатылып соолубагылаң, асылдар. Добушуңду саткан соң армандуу жашоо келди деп айтууга кандай акың бар? Эртең балам андыктан көчөдө ачка калсын дебесең, акылың өспөй билимден артта калсын дебесең, карыялары жаш төгүп дартта калсын дебесең, жүрөгүң менен тандагын каапырларды, кыздарым, ээрчип кетсин дебесең, жамба калбай урпагым тентип кетсин дебесең, өзөктөгү күйүтүң өөрчүп кетсин дебесең, жүрөгүң менен тандагын 7 миллиард доллар бажыдан дагы урдалсын дебесең, кара күнгө мекеним кабылбасын дебесең, кабырдагы жети атаң таарынбасын дебесең, сатылбастан шайлагын өзгөчө келечек үчүн. Өз тактырың колуңда, ойлонгун, журтум, ардагым.